Мына агабыз балдарын алган болчу, өзү жатат чалкалап. Кандай экен, элестетип атасызбы? Ассалому алейкум, достор! Бизде дагы жакшы жаңылык. Буюрса, мына биздин үлгүлүү, кайрымдуу, берешен Айдар деген агабыз бар болчу. Ушундай сонун, жаңы, эки кабаттуу, балдар жатчу кроватты бизге аманатка тапшырган болчу. Мына, буюрса, бул аманаты дагы ниетке жараша жакшы инсанга түшкөн. Алтын агабыз көз азиз, алты баласы бар. Жети, а, жети баласы. А, машалла, төрт эгиз, төрт эгиз, жети баласы бар. Буюрса, ошо Алтын агабызга берилип атат. Жеңиңизге дагы өзгөчө ыраазычылык. Ушундай кымбат буюмун атайын бизден башка үй бүлөлөр дагы кубансын дедилер. Бул жерде азыр эки эле бала эмес, бир үй бүлө кубанып жатат. Биз Айдар агабызга жана үй бүлөсүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Алтын агабыз дагы, жети баланын атасы, ыраазычылык билдирем дейт өзү. Негизи бул алган аз эле убакыт болгон экен, жаңы бүт. Мына унаалары, мына алдылары эч бири сынган эмес, бүт чийилген да эмес даже. Балдарыңыз менен жакшы колдонгондо, ошо атын унутуп калса, ушу берген инсанга эле кубанып кое бересиз. Өзү аты Айдар. Айнен жакшылык иштетиңиздер. Мына, буюрса, жүктөлдү, аманаттар берилди, иншалла, бүт комплект.